Ай, жаныбар, мынакей, таза кыргыз жылкы го, а. Камерасын уруп кетпегин. Камерачыны ура албай калды го. Качам да экен, мен дагы жан керек да. А, жаныбар, мынакей, таза кыргыз жылкы. Ака, нары бери эме кыла бериң, бастыра бериңчи. Кайрый бериң бери. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Таштак айылынан ошол сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу, жеңил учкаяк така улагы тамай, өзүбүздүн таза кыргыз жылкыдан сатууга чыгып атат, туугандар. Ат ээси жанымда, азыр ат ээсинен маалыматын, кудай кааласа, боюн, жашын. Мунун теги дагы бар, туугандар. Мунун атасы колдон колго өтүп, таштакта өзү ыраса жүрдү окшойт экен. Ар бир адамга өтүп, 2 жылдан, 3 жылдан. Жаныбар, мынакей, таза кыргыз жылкы. Анда эмесе маалыматын баштай берсек. Аке, жашы канча болуп калды мунун? Жашы жазгы 2 асы болот. Жазга 2 асы болот, э, жазгы 2 асы. Аке, айгыр пайгыр койбодуңузбу? Жок, айгыр. Айгыр кое элек. Өзүңөрдүн үйүрүңөрдөн чыккан, а? Мынакей, өзүлөрүнүн үйүрүнөн чыккан. Баягы бул үйүрдүн эгеси эң жакшысын тандап алып калган, эми баягы шартка байланыштуу сатышка туура келип атат, туугандар. Мынакей, кар жааса дагы, таш жааса дагы маанилүү күн дейт го. Карга карабай видеону баштадык, туугандар. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы ат издегендерге видеону бөлүшө кетебиз. Так, жашы 2 асы, жазга 5 жаш болуп калат экен ошондо. 5 жаш. Бою канча чыгып калат, аке? Бою 1.50те. Бою 1.50 чамалуу, бирок улагын салып көргөнсүз, аке, э? Улагы бар. Мына жердеги така улак, торпок улактарга жарап атат буюрса, э. Чылгай улагы зор алды. Мынакей, жаныбар. Аке, нары бери атты бастырың эмичи, жылоолорун көрсөтүп, аркалары да кенен экен, эң жакшысын алып калган экенсиз да, аке, э? Ооба. Стойкалары дагы, жаныбар. Тандап алып калдык элек да. Мынакей, туугандар. Оздору кандай, аке, жеңилби, жумшакпы? Жеңил эле. Кубанга кичине эме болуп атат окшойт, Ооба. А ушул экен, туугандар, жаныбары. Стойкалар. Аке, ушундан токтотуң деле, мен атты жакшы кылып бир айландырып тартайын, каш кабагын, көкүрөгүн. Жаныбар. Аке, ат туруп калгандай го менимче, а? Ат турат. Жаныбар. 0.5 айдан бери турат. Мынакей, палбандарга мингизбедиңер, а? Бирок өзүңөр эле салып улактарда. Муну 5-5ке чапты былтыр палбандар. 5-5ке чапты, а? Ооба, 5-5ке катты жараган. Жаныбар. 5-5ке дагы салса болот деген экен муну. Ооба, жеңил учкаяк. Аяк жеңил. Алганда кетти. Така улагы жөн эле тамай болсо керек эке, а? Ооба. Мынакей, аттын өзүнүн көрүнүп турат учарлыгы, жеңилдиги, шамдагайлыгы. Мынакей, аттын каш кабагы, омуроолору, жаныбар. Керек да муну эми. Билбей туруп калды. Эми минилбей канча туруп калды, аке? Бир 10 күн бастырса, чаба берет да, туурабы? 15-20 күн бастырыш керек да муну. Жаныбар. Колдон келишинче маалыматын айттык окшойт, аке, э? Жашын, боюн, тегин, ошо атасынын каяктан келгендиги боюнча дагы айтып өтпөйлүбү, аке? Элге кызык болот да. Медетбайдан алганбыз да биз. Могу Бостондогу, э? Бостондогу. Бостондогу. Жүрдү көп жыл бизде. Улакка жүгүрдү атасы дагы. Аббакир палбан жаңы чыгып атканда ошону чапчы эле. 5-5ке, э? Азиз чапты. Аламанга чапчы эле. Аламанга чапчы эле. Ооба. 5-5ке дагы чабылып атты, атасы, э? Атасы кийин Азиз 5-5ке чапты акасы. Атасы таштакта канча жыл жүрдү, аке? Ар кимде 2 жыл, 2 жылдан бери 10 жыл жүрө берди окшойт. Бизде өзү 4 жыл жүрдүбү? 4 жыл жүрдү. Эрмекте бир 2 жыл жүрдү. Эрмекеде 2 жыл жүрдү. Дайрекеде 2 жыл жүрдү. Дайрекеде 2 жыл. 10 жылдан ары жүрүптүр да, э? 10 жылдан ары жүрдү. Жаныбар, мынакей. Ушундай бир жакшы аттын баласы, туугандар. Негизи түгү мунун атасы Жалал Абадтан келген экен, а? Жалал Абадтан келген, Ачыдан келген. Жалал Абадтан, Ачыдан келген. Мынакей, жаныбар. Таза кыргыз жылкы, энеси дагы ушу акелеримин үйүрүнөн чыккан. Аттын баасын канча коебуз эми мунун, аке? Аттын баасын 220 дейбиз да, сүйлөшөбүз. Аттын баасы 220 000. Салып көрүп, чабып көрүп деле алса болот, уверенный бияк эке, а? Ооба. Мынакей, таза кыргыз жылкы, көрктүүсүнөн жаныбар, кашкабак келип калган, кыскасы, стойкалар жайында, буту колу урунган жерлери жок аттын, а? Жок, таза. Ден соолугу, жеп ичиши жакшы? Ден соолугу, жеп ичиши жакшы. Мынакей, туугандар, атты колдон келишинче тарттык, маалыматын деле айттык окшойт, аке, а? Ооба. Кошумча маалыматтар жокпу? Жок, кошумча маалыматтар жок. Аке, нары бери кое берип коебуз же туруп калган атты кыйнап коебузбу? Кое берип деле кое беребиз, а? Кыска кыска, а, жаныбар, эй. Болду, болду, болду. Туруп калганга кичине эме болуп атат. Майли, аке, соодаңызды берсин, жакшы пулга сатып алың жаныбарды. Алган адамга насип кылып, кулакчы болуп кетсин алган адам.